Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Жақында әлеуметтік желілерде қырғыз ақындарының сөздері қазақ халқының наразылығын тудырды. Бұл тұтас қырғыз халқының сөзі ме, жоқ әлде қырғызхан қос уақымның уәжі ме? Жауабын бірге білетін боламыз. Сонымен бізде бүгін қонақта қырғыз айтысының ардагері, Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген әртісі, белгілі жүйрік Амантай Құтманәлиев. Қош келдіңіз, Амантай мырза. Саламатсыз. Бірден жоғарыдағы мәселеге көшейік. Саяси тұрғыдан ресми өкілдер бұл жағдайға қатысты өз жауабын берді. Дегенмен ел арасында әлде де болса әр алуан пікір бар. Қырғыз айтысының ардагері ретінде бұған сіздің айтарыңыз бар ма? Да, ең біріншіден жалпы қырғыз елінің көзқарасы деп айтуға болмайды. Бұл ең айтыста бола келген нәрсе ежелден біздің те Тоқтағұл, Жамбыл, Кенен, Османқұл бабалар ұстан бері айтыстарда нелер айтылмаған. Екі ақындың айтысынан ұлам екі елде от тұтанып соғыс болып кеткен үшірдегілі болған мес қырғызда. Анан бұл айтыс болса Азамат менен Алының шу жөнінде айтысы бұл 4-5 жыл мұрдағы тәйет 2012 жылдағы айтыс елі. Андан бері қарай ұшыл Алы Азамат қазақ қырғыздар менен аралашы көбілі жөл айтыс болды. Қазақ елінің бірдігі жөнінде, ынтымағы жөнінде көп жылдарды алды, сөздер айтылды, ем жақсы сөздер елге айтылбай андан берге. Андан бер жолығысылы өзің білесің, мына қырғыз халқына бұлтыр көшмен, дүйнелі көшмендер ойында барып, айтысты мына бас жүлден алып келдің, ақындарменен аралашып көрдің, андай сөз бізде еш болған жоқ. Еме әлбетте ақындар айтысып отқан ұшырда эмоция болады, бір біріменен баяғы елді қол шаптырып үретінде, алақан шаптырып елді қосытып үретінде кейде менделі ақын басыман өткен кейде сөздер шығып кетуге болады. Бірақ енді бұл ең жалпы елге жаңағындай аламаттық нәрсе алып бара тұрғандай ынтыма қырық тұрса тұрғандай нәрсе болбайды ғой деп ойлаймын мен мұны. Шындай сөз аңду, сөз шоғылтқан ел арасындағы ұшындай нәрселерді елге жайылту мақсатындағы болғанда нәрсебі деп ойлап кетесің да кейде. Енді екі елдің арасында бұған дейін де айтысымен болсын, мәдениетімен болсын небір байланыстар болған. Мысалы кешегі Сүйінбай мен Қатағанның кезінен, Жамбыл мен Тоқтағылдың кезінен, Кенен мен Османқұлдың керек болатын болса сол Кененнің азар назар екі баласы өмірден қатар өткен кезде атының жалын құшып келіп жылап келген сол қырғыз ағайын бауырлар болатын. Әбілда Тәжібаев көкеміздің өлеңі бар. Басыма келген аққалпақ, ойылап шетін сырғызған, менің де бетім жап жалпақ, айырмам қайсы қырғыздан дейді. Сондықтан да түйенің қос еркешіндей, биенің қос емшегіндей болған қос халықтың арасында сызат түспесе екен дейміз. Енді аға, әрі қарай сұрағымызға жалғастырсақ, ақын болудың өзінің жүгі бар. Оны өзіңіз білесіз. Ел аралайсыз, елдің атынан сөйлейсіз, жаңағы сұрақты қойып отырғанымызда ақындар тарапынан айтылған сынға ақындар тарапынан жауап берілсе деп өз аузыңыздан естіген жөн көрдік. Әйтпесе ресми өкілдердің жауабын алғанымызды айттық. Енді екінші жағы бар, атың барда ел таны желіп жүріп деген сияқты ақын болудың бір артықшылығы басқа өнер иелеріне қараған кезде ел аралап көптеген жерлерде боласыздар, көптеген төрлерде боласыздар, елдің атынан сөз сөйлейсіздер, әртүрлі мемлекеттерде, әртүрлі астаналарда болып жүрсіз. Еме әсеріміз бұл Орта Азия ішінде қазақ бауырымыздың басқала астана өзі қалай болып құрылып қалай үлкен жетіскендіктерде болып жатқанына жалпы барбыз, көбіз, қуаныштабыз. Бұл жерге мен бір 3-4 рет келдім. Бізде Естебес Тұрсыналиев деген біздің ұстазымыз білесіз көзі өтіп кеткен. Елбасы Назарбаевты ошол кишини абдан урматтап ал кишинге көтөрмөлөө кылышы эле казактын калк акыны, казактын Назарбаевдин колунан ушундай сыйлык алган го калк акын деген. Ошол кишинин көзү тирүү кезинде де биз бул жакта келип тәуелсиздик майрамдарда болдук. Эң акыркы келгеним 14-нчү жылы Тоқтоол сатылгандын 150 жылдыгында ушул эл аралык конференция болуп Тоқтоол сатылган жеринде. Сонда келип шерде болдук. Эми баскалабыз, астанабыз. Мындан да өркүндөп өсө берсин. Эми кээ бир эркиндик алган, азаттык, теңдик алган катар элбиз кой. Бирок ошонун ичинде ушундай шаар салып, чоң жетишкендикке жетишкен албетте мактап эмес, даңктап эмес.
Бул чындык кой. Кээ бир мамлекеттер шаар, калаа салмак түгүл микрорайон айыл кура албай жаткан кыйын учурлар бар го. Эми аны белгилүү ушундай жетишкендер көбөйө берсин. Астана мамлекеттин айнасы деп жатат го. Ал акынды халыктын көз кулагы һәм тили деп жатат. Бир үйдүн баласындай, бир колдун саласындай осы кыргыз казак мамлекети тәуелсиздикти бир убакытта алды. Яны сиздин өнөр жолуңузду карап отурсак, 30 жылдан астам осы улуттук өнөргө тер төккөн экенсиз, анын 25 жылы осы тәуелсиздиктин аясында экен. Энди барлыгын басынан баштап күәгер болуп келе жатсыз. Осы катар тәуелсиздик алган баурлас кыргыз казак элинин азыркы ахвалына кандай баа бересиз? Азыркы ахвал эми азаттык эркиндик алганыбыздан бери 25 жыл болуптур. Ушу улуттук тәуелсиздигибиз кут болсун биринчиден. Анын эми жетишкендиктер да бар, кемчиликтер да бар. Жетишкендик жагы эми белгилүү улуттук каада салттарыбыз, улуттук руханий көрүнгүбүздө ар бир эл өзүнүн дастандарын, эпостторун, улуу чыгармаларын, тарыхын, маданиетин өзүнүн колуна алып ушуну өстүрүү жагы жолго коюлган жакшы нерсе болду го. Анан ар нерсе жагы бар. Анан кээ бир кемчилик жагы болсо, мисалы союздун учурунда мен филармонияда иштеп калдым да. Гастролдорду ушул Казакстанга, Алматага, өзүбүздүн район, облустарды кыдыргандай эле кыдырчык да. Гастролго ошол Кыргызстанды кыдыргандай эле Казакстанды, Өзбекстанды, Тажикстанды аралап. Ошондой одоктас мен. Ошондой аралашуу гастрол биригүү дайыма болбой калды да ушул жагы кичине кемчилик жагы. Эми бул жагы да балким мындан ары карай жолго коюлар. Акыркы учурларда өзүң билесиң бизде карым катнаш көбөйүп турду го. Анан экономика жагы, руханий маданият жагындагы өзүбүздүн жеке каалагандай өстүрүүгө укугубуз колго тийген бул жакшы жагы болуп атат. Кыргыздын акындык төкм акын деп коет бизде, сендерде суруп салма акын импровизатор деп коет. Ушул нерсенин эл аралык ЮНЕСКО тарабынан кабыл алынганы дагы ушул эки элдин жетишкендиги жетишкендиги ушул го. Амантай мырза, мынау казак калкы да, кыргыз калкы да болсо тәуелсиздикке кол жеткизүүнүн жолунда аз кыйынчылык көргөн жок. Тарыхта канды да аналарыбыздын жасы менен бабаларыбыздын каны менен келди деп айтып жатабыз. Энди мынау спортто да, боксчуларда да өзү белдикти коргоо деген бар, оган жетүү деген бар, оган эңбектенүү деген бар. Сол бийикке жеткенден кийин ул белдикти коргоп туруу оңой эмес, өйткөн анын салмагында көптөгөн боксчулар чыгып, буга жеке дайындалып, кез келген осал тусунан сокко берип кулатып кетүү мүмкүн. Сол боксчулардын белдигин коргоганы сыяктуу мына тәуелсиз мамлекеттердин элдигин коргоо жолунда кандай бир жолдорду айтар эдиңиз? Нинин кадырын билүүбүз керек биз? Осу жайында өзүңүздүн акын иретиндеги пикириңизди билсек. Эми улуттук эркиндигибиз, азаттыгыбыз колго тийген эң чоң жетишкендик, бир чети Кудайдан, Алладан берилген нерсе. Канча кылымдар ушул жылдар бою ушуга жетпеген улут катары бул дүйнө жүзүндө элде жоюлуп кеткен ушул теңдикке жетпей көп мамлекеттер бар го азыр. Өздөрүнүн саны бир топ бизден 10 эсе 20 эсе көп саны бар элдер бар, бирок мамлекеттүүлүгү жок. Анан биз эми ушунун кадырына жетип, ушуну сактап калуу, өзүң айткандай, бул өзү чоң маселе, негизги маселе ушул болуу керек да. Анан кээде өзүн улуттугубузду, азаттыгыбызды колго алдык деп эле ашкере улутчул болуп кетүү дагы бизде да, сендерде да бар да. Кээде бүткүл алимдин баарын эле кыргыз кылып жатып чыккан биздин историктер, жазуучу бар, окумуштуулар. Сендерде да баарын казак демиретин жерлерибиз бар. Анан бул өзү жылдар өтүп, кийин өзү акыры шындык, ушул шындык жагына көбүрөөк басым кылсак, ашкере улутчул болуп кетүүдөн да сактаналы. Бирок ошону менен бирге да тилибизди, дилибизди сактоо жагына ушу басым коюп, али дагы баягы союз орус кесиндеги империя учурундагы кээ бир калдыктар сендерде да, биздерде да бар. Ушул нерседен арылууга аракет кылыбыз жөн го. Берекелди. Рахмет ага. Жакында Кыргызстан мамлекет тарапынан сиздин улуттук өнөргө сиңирген узак жылкы эңбегиңизди баалап, Кыргыз Республикасынын эңбеги сиңирген артисти деген ат берипти. Кутту болсун. Казак халкынын атынан үлкен куттуктоо жолдойбуз. Энди осы 30 жылкы эңбектин алган атагыңыз сизге эмне берет? Бул эмнени уктурат сизге? Эми
Атак бул наам жагы бир чети ушул союздун учурунда өтө бир баалуу болгон го. Ушул наамга жетүү үчүн көптөгөн интригалар болгон, биз де сендерде деле анан өтө баалуу бир учуру наамдын өттү десек да болот. Бирок ошентсе дагы ар бир учурда бир эмгек анча мынча бааланып өкмөт тарабынан таанылган жагы дагы бир чети, бул эми стимул болуп чыгармачылыкка керек нерсе го. Ошо филармонияда, улуттук филармонияда 30 жыл иштедик. Ошондон эми быйыл тусу насип буйрып быйыл алдык. Эми мунун дагы жүгү бар, мындан ары дагы ушул элге кызмат кылып, мындан ары да чыгармачылык ийгиликтерге, бийиктиктерге жетүүгө ушул дем кубат болсо деген ой тилекте ошо аракет кылабыз, ниеттенебиз. Өнөр адам үчүн бул бир канаттануу дейсиз го, э? Сизге бул атакка кумарсызбы, жок элде осуну бергенин каалайсызбы, жок элде өзүңүздөн кийинки жаштар алганын каалайсызбы? Көп жагдайда кездешип жатат ошол үлкөн кишилер берген атактан баш тартып жатат, немесе сону бир көзүнүн мен ылайыкты эмесмин келесе адамга берүү маселеси болуп жатат. Бул кыргыз калкы жалпы осундай ат берүүгө, атак берүүгө калай карайт жалпы? Атак берүүгө ошол эки мааниде карагандар бар. Кээлери өзүң айткандай ушул атак наамдын кереги жок, акын тиги өнөр адамдардын арасында жик сала турган нерсе деп ушуну жерген бизде да өнөрпаз адамдар көп. А бирок бир четинен бул дагы бир керек нерсе. Бул эми эмгек өкмөт тарабынан, мамлекет тарабынан баалануу керек өнөр дагы деген дагы. Анын үстүнө бул ушул материалдык жагына дагы кийинкиге да керек нерсе деп ойлойбуз. Негизинен бул наам деген ушул материалдык жагы го, негизи руханий нерсе эмес албетте. Руханийден көрө материалдык жагы басымдоо дейсиз. Өтө керемет. Бул акыл кошпойт, ыр кошпойт, ал талант кошпойт. Анан ошентсе да эми өкмөт тарабынан баягы мамлекет, өкмөт, ак үй өнөр адамдарын тааныды, официальный тааныды деген документ го. Энди кай замандарда да улуттун жогун жоктоошо акын жыраулар ал элдин назарынан тыс калган эмес, алардын несибеси ал элдин үстүндө болгон. Жанынын рахатынан дүйнөнүн тарлыгын жасамайт дейт го, казак кыргызга тән нерсе. Сондуктан тагы да атыңыз кутту болсун. Жүгүрүп чыгар белес көп, алууга аскар шың кыйын, шал шаукан болуу оп оңой, аксакал болуу тым кыйын дейт. Бул үлкөндүктөн жетүү бар, аны устап туруу бар, карттык менен даналык бирге келет, кээде карттыктын өзү гана келет дейт. Сиз энди эрдин жашы 50ге аяк басып, болсо үлкөндүккө кадам басып бара жатыр экенсиз. Эртең коомдун не бир түйткөлдө, отбасынын не бир түйткөлдө тек гана бир отбасынын гана эмес, бир элдин Алла кааласа аксакалына айналгалы отурсуз. Дайынсызбы? Эми аксакалдык ушул жашыбыз өйдөлөп келатат. Акыркы учурларда деле ушул өзүбүздүн шакирттерибиз бар бизде Кыргызда. Ушул айтыш коомдук фондубуз бар, ошол жерде жаш акындарга сабак беребиз. Аксакал иретинде ушул устаз болуп аларга жол көрсөтүп, анан ушул аксакалдык сөзүбүздү айтып, эми жаштарга акыл насаат, кеңеш айтуу менен эле жүрүп атабыз. Көп учурларда айтышка чоң үлкөн нерселерге окуучуларды ырдатып өзү мындай бир эметип жаткан учур болуп атат. Эми аксакалдык сөзүбүздү, насаат, терме ырларыбызды ырдап жүрөбүз. Акыркы учурда айтышка караганда үлгү насаат деп коет биздерде, санатыр. Ошондой ырларды азыр көбүрөөк эл ырдап, радио аркылуу, теле аркылуу ырдап жаткан ырларыбыз бар. Биздин милдет ошо го элге. Кыргыз Республикасынын жакында гана бүкүл дүйнөзүлүк көчпөндүлөр оюнун өткөзгөнүн билебиз. Бул көчпөндүлүк салт тек гана кыргыз калкына эмес, бүкүл түрк калктарына ортак салт десек болот. Өзүбүз да аны көзүбүз менен көрдүк. Бул нерсе мына далалык таудагы кыргыздар менен калалык кыргыздар, мына калаадагы кыргыздардын арасын жакындаштыруу максаты деп түшүндүрдү бизге. Немесе жаңагы таудагы сол турмуш салт баягы көчпөндүү өмүр менен өмүр сүрүп жаткан кыргыздар менен мына калалык кыргыздардын арасындагы бир байланыш үзүлүп бара жатır. Ошол унутуп койгон нерселерди эстеп кайра биригип осо салт, осо жоба өзүн өзүн актады ма толук? Калай ойлойсуз, алдагы убакта бул өз жалгасын таба ма, немесе бунун башка кандай бир артыкчылыктары, пайдалары болот улут үчүн? Бул улут үчүн жакшы нерсе, бул биринчи эмес. Билесиңдер, экинчи ирет болуп атат дүйнөлүк көчмөндүр оюн. Ушул көп аалемден көп аалем элинин өкүлдөрү келип катышты. Анан бунун маанисы дагы ушул байыркы унутулуп бараткан улуттук каада салттарыбызды, материалдык руханий жактарыбыздын баарын, өзүбүздүн тарыхыбызды
оймо чийме, ушул улуттук кийим, жөрөлгөлөрүбүздүн баарын эстөөгө, келечек жаштарга, муундарга үлгү болууга бул актай чоң жакшы нерсе болот деп ойлойбуз да. Бир чети туризм жагын өстүрүү боюнча дагы мисалы элди ушундай көлгө, ысык көлгө элдерди тартып туризм жагын өнүктүрүү боюнча дагы бул өзү чоң кызмат кылат деген ойдомуз. Энди Амантай ага, казак айтыскер акындары энди кыргыз калкы менен салыштыра карайбыз го баарыбир. Кез келген нерсе салыштырмалуу түрдө болот. Биздин айтыскер акындардын алды кылымый дарежеде кылым докторлору, PhD докторлору немесе кез келген бир салада коомдо өзүнүн бир орнун айкындап, азыр баарлыгы дээрлик жогору билимдин ээгери, баарлыгы көп басым бөлүгү сол кылым жолуна түсүп, коомдогу ролун айкындап жатыр. Мына кыргыз акындарына тен бир осу бир кылым жолуна түскөн немесе сол бийликке араласып жаткан кыргыз акындары жалпы өзүн өзүн тулга ретинде толусууда кандай жолдордон жүрүп өтөт? Эми ал жагы биз акындык өнөрчүлүк менен эле ошол тарабында жүрүп атабыз. Ошентсе да биздин айтыш коомдук фондубузда ушул жаштарга ушу үлгү сабак өтүү боюнча ушу айына үч жолу окумуштуулар, историк, тарыхчылар, өзүң айткандай ушу илим адамдары да келип ошолор менен аралашып аларда сөздөрүн айтып ушундай иштер жүрүп турат биздерде да. Биз эки элдин тарыхый, руханий, маданий байланышы бүгүн башталып эртең аякталайын деп турган жок Амантай ага. Гасырлардан бери осы бите кайнашып келе жаткан катар элибиз Алатоодун эки жагын жайлаган кечеге жаңы да айттык адамзаттын Айтматов атанган Шыңгыс Айтматов пен казак акыны Шыңгыс Айтматов пен казак акыны Муктар Шахановдун эки оро әңгімесі Куз басында қаңшының зары болуп деген китап болуп көрөрменге жол тартты. Биздин бүгүнкү сухбатыбыз да осы ирилердин изиндеги бир заңды жалғасы сыякты. Бизге арнайы убактыңызды бөлүп келген үчүн үлкен алғыс билдиребиз. Казак кыргыз атында арасындагы руханий байланышка алтын көпүр болуп жүрө бериңиз. Аман болуңуз. Сендерге да. Ардакта агайын, биз кез келген сөздү айтпайбыз, кез келген сөздү айтабыз. Сүбөл сөз бағдарламасының кезекті шығарылымы осы жерден тәмам. Ел жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбөл болсын.